кеңештер, кезектеги дагы бир ийгиликтүү сделканы аяктап бүтүрдүк. Сбербанкта сделкабыз болду. Кардарыбыз Рапбай байке менен, Арипбек байке менен Халида жекебизди биздин компаниянын атынан куттуктайбыз. Кардарларыбыз жөнүндө айтсам, бизге 25 октябрда кайрылгансыздар. 25 октябрда Халида эжени билем, келип эле кээ бирки кардарларды баса белгилеп айткым келет, шыр башташат. Ойлонбой баягы даяр клиент болгон үчүн бат эле баштап ошол сделкага бүгүн 13-ноябрь чыгып көрдүк. Халида эже, үй бүлөңүздү куттуктаймын. Биздин компанияны каяктан угуп келдиңиз? Биз, если честно айтсам, мен сиздер жөнүндө эч информациям да жок болчу, эч нерсе да билчү эмесмин. Мен өзүмдүн 1-2 тааныш орустарларым бар, орус риэлторлорум бар болчу, ошолорго чалып сүйлөшүп аткам, мындай, таксикка мындай информация алып аткам да. Анан жолдошум эле жолу мага телефондон айтты. Могу Самара Нарматова деп Киджи недвижимость деп дайыма көрөт да, ошол эмеден ютубтан. Ошолорго обращайся деп эле баштады да магачы. Анан мен как-то даже мындай внимание да кылган жокмун. Анан бир күнү эле аябай кызыгып жолдошума айттым да, мен даже билбейт экенмин алар кимдер. Отправь мне номер деп ушинттим да. Десем эле мага номерин жөнөттү. Анан мен чалсам, Самара алды. Анан мен коротко эле ушундай десем эле, сиз офиске келиңиз, бүт информациядан офистен сүйлөшөбүз деди. Хорошо деп барайын деп, анда деле мындай полный эме болгон жокмун, как-то мындай уверен болгон жокмун да. Анан как раз грипп болуп ооруп калдым, аябай ооруп атканыма карабай масканы тагындым да, кой кыймылдайын деп барып эле таптым. Сразу эле Таганский метродон таап эле кирсем, Самара менен Зульфия отуруптур, мына Зульфия, ошондо мен киргенде. Анан мага эмнеси жакты, мен айттым, кыздар ооруп атам, мен көпкө чейин да сүйлөшө албайм, мага коротко эле информация бергилечи десем, мага мындай аябай көп нерселерди айткан жок. Мага четко и внятно гана 5-6 пункт менен гана түшүндүрүп койду да. Анан мурда эле от того, что мен да кичине информация алып жүргөнгөбү же кыздардыкы мага аябай доступно болду го деп ойлойм да. Мага настолько ушундай четко түшүндүрдү Самарачы. Анан ушундай эже деп эле кыскача айтты. Көп нерсени да суга сүйлөшкөн жокпуз. Мен дагы аябай мындай көп да ойлонгон жокмун. Мага жакты мындай түшүндүргөн, адамдын көзүнөн да көрөсүң, булардын иштешип мындай, буларда аябай уверенность болгон үчүн мен аябай ишендим да. Анан ошон үчүн Зульфия деле отурган ошондо мында. Анан сразу давайте тогда начнем деп эле мен сразу канча услугаңар деп ушул жерден айткым келет, потому что мен да андан кийин ютубтан аябай көрүп атам да, бул агентствонун мына бүгүн сделка болду чакты аябай көрүп атам, кызыгып. Анын сделкасы настолько мне интересно да. Анан айтышат да, эмне ушунча акчанын баарын алып алып силер анан 250 алат экенсиңер, анан эчтеке кылганыңар эмне депчи. Настолько мына адам деген ал өзүнүн мындай шкурасы менен чувствовать этиш керек, потому что мына бүгүн сделка 1 саат эле болду окшойт биздечи. Бирок ушундай стресс состоянияда болдук да бизчи. Бирдеме айтып атсак, мынтип көрбөй калам, мынтип колдорумда бүтпөй калат, телефонду баса албай калып, это волнение, аябай адам толкунданат экен да, аябай толкунданат экенсиң, коркот да экенсиң мындай. Анан ошондо жолдошум айтып, мага себепкер, ошо жолдошум айтып мага, ушу кыздарга барсаң деп, барып эле сразу договорду составили, ошентип эле кетип калдым. Ошо. Анан одобрениеңиздар бат эле чыкты. Россиянын жараны Халида жекебиз одобренияныкы кээ-биркилердикин айтып келгендей эле, албетте кредиттик тарыхка каралат. Халида жекеники одобрение чыккандан кийин экинчи этап бул одобрение алып үй караганга келгенде үйдү дагы жакынкы күндөрдө барып тартабыз. Анан Халида эжелер жөнүндө айтсам, өздөрүнүн акчасын да кошуп берди, 5 800 000. Бул акча менен негизи ремонтту шикарный алса болот эле. Эмне үчүн Халида эжеке ремонту жок үйдү алдыңыздар? Бул важный момент да. Биздикилердин көбүнчө ушу ремонтуна кызыга алышат дагы, көп убакытты утуп коебуз да. Жок, биз мындай кылдык. Циандан мен дагы үйлөрдү карап аттым. Ошол үйдү дагы мен биринчи караганмын, 5-6 үйдү карап аттым. Дегичекте эле Зульфия мага чалды. Эже могу үйлөрдү деп 2-3 үйдү көрсөтүп эле, так ошол мен карап жүргөн үйдү Зульфия көрсөттү мага. Жакын эже көргөздү. Дегенде эле ал мен ошол Медведково районунда биз көп жылдан бери жашайбыз. Биз жашаган съемный квартирабыздан кийинде через дом на той стороне болуп калат да. Ал үйдүн даже биз балкондон караганда ал башня болуп, үстүңкү 14-этаждар бизге көрүнөт. Анан локацияга карадым, метродон ровно 11 минута. Ошол биз алчу үйдүн, кудай буйрса, через дорогу эле балам школдо окуйт ошол жерде.
Анан биздин район как бы мындай аябай дорогой болсо жакшы район деп считается Медведково биринчиден. Экинчиден бул старая Москва. Еще бизге биз жакта Яуза деген аябай шикарный парк бар. Аябай сонун. Биз ошонун баарын чикибайт этип келип, анан Зульфия ошондо айтты: "Эже, ойлонбогула. Бул үй деген өзүнүн первоначальный стоимость 10 миллион 100 болчу. Зульфия сразу чыгып, мурдакы владелецтер менен сүйлөшүп, бул үйдү деген 9 миллион 800 түшүрдү. Правда, ремонту начар аябай. Бизге ремонт не важный, потому что үйдүн башын чыгарсак, ал ремонт кылыш биз конфетка кылып алабыз да, үйдө Кудай буюрсачы. Биз деген Зульфия айтып кетпедиби, 5 миллион 800дө өзүбүздүн первоначальный акчабыз бар болчу, вложение, ошону эметтик дагы 4 миллионду биз ипотекага оформили. Ооба, айтылып келгендей эле, мисалы үчүн баягы баардыгы эле айтат да, ремонтун караш керек, биз ипотеканы төлөйбүзбү же ремонт кылабызбы деп. Негизи ар бир кардар, ар бир ала турган адам өзүнүн районун билет. Халиде эжелерди биз жолукканбыз, аванс берип келгенде мага айтып берди, бул жакта мындай депчи. Баягы даяр клиенттер бар нерсени кармап калса, себеби жакшы варианттар 9 миллион 800гө түштү. 2 бөлмөлүү, квадрат метр 44, эшиктери отдельный, туалет ванна отдельный, бирок ремонту жок. Ушундай жакшы варианттарды колдон чыгарбай алып калышат. Мындай варианттардын Өлүрдагы көпкө турбайт. Аванс дагы берилген жок. Жөн эле барып көрдүк, бардык барып көрүп, жактырып баштадык. Ошондо общий алганда 1 айга жетпей чыктык, Халил эже. 1 айга жеткен жокпуз да, жете элекпиз да еще. Канча жылдан бери Россияда иштейсиздер? Россияда 21 жыл болду. Россияда жашаганыбызга ошол 21 жылдан бери биз съемный квартирада жашайбыз. Эгер биз деген ушуга мурда эле ушуну билсек, силердей мындай, может силер мурда эле ушу башынан ушундай иштеп келсеңер, бизге ушу айткан киши болгондо, может биз ошол съемный квартираны 20 жылдан бери төлөбөй эчапный квартира алып коймок экенбиз да. Биз да ойлондук ошону. Анын ичинен деген любой адам жанагы биринчи коркут да, бизде деле коркуу деген сезим болду. Жана бала биринчи, когда первый шаг делает, бала коркот. Анан коркуп эле отуруп албайт да, бала астына жигип басат баарыбирчи. Ошол сыяктуу биз өзүбүз коркуп турган моментте мага жолдошум айтты. Ошо Кеджи недвижимость деп жанагы Самара Нарматовалар аябай жардам берип атыптыр дешипчи. Анан жолдошум мага айтты, мен силерге бардым, и почему-то биздики аябай бак болду да. Бизге деген мына баары эле договор түзүп эле кетип калдык. Андан кийин эле мага Самара жазды: "Эже, бүгүн одобрение кетирип атам" дегенде эле 10 мүнөттө мага смс келди. 10 мүнөттө мага одобрение чыкты, Кудай буюрса. Ооба, бул дагы жолдон да. Халил эже баарыныкы эле мындай иши болор. Кудай буюрса. Анан бул жерден бир комментарий айтып кетейин дегеним, мен деле кыздардын берген отчетторуна деген көп комментарийлер жазып атышат да, мынтипчи: "Да, ошентип силер деген 30 миллионду 40 миллионду төлөп жүрө бергиле 20 жылдап" депчи. Бул жерде кичине мындай адамдар түшүнбөй ошо эме кылып атышат. Бул жерде андай эмес. Допустим, биз азыр мына 4 миллион алдык 20 жылга. Ежемесячный платеж биздики 70 миңден айланат. Эгер биз айына 70 миңден төлөп келип туруп, ортодо бир 2-3 айдан кийин үстүнө кошуп төлөй баштасак, биздин срогубуз да кичирейт, платеждабыз да кичирейт. Эң биринчи бизге Кудай ден соолук, аманчылык берсин. Ошол эле нерсе болсо, биз даже планыбызда 1-2 жылда эле бүтүрүп коебуз. Кудай буюрса ошентип ойлоп атабыз да. Анын баары эми Кудайдын жибергени менен да, биз тилегенибиз только ден соолук, аманчылык болсун. Анан мындай кыздар деген канчалык ушундай все равно булар банковский эмдер менен чогуу иштешип атышат да, булар риэлторлор. Они мындай ушул эме боюнча канча сделкаларды кылып атышкан үчүн бизге деген доступно ушундай с простыми словами аябай түшүндүрүштү да. Бүгүн деле сделка болгондо, допустим, мен көп нерселерди түшүнбөй атканбыз. Жаттан бери мына столдо отуруп жолдошум Зульфия болуп отуруп, ежемесячный платежуңар мындай, могу силердин договоруңар мындай болот, тигиндей болот. Менде материнский капиталым да бар болчу. Анда башында Зульфия айтты: "Эже, азыр кошпой эле коюңуз, азыр силерде первоначальный взнос болуп аткан үчүн азыр кошпогула. Муну досрочный погашение кошсоңор, силер бир топ моундай эметип кетесиңер" депчи. Дегенден бүт кыздар менен каждый мелочтун баарын кыздар менен советуемся. Так что мен ыраазымын, аябай ыраазымын да. Ооба, сиздерге дагы рахмат. Биздин баягы азыр дагы негизи аябай риэлторлор да көп да, бирок именно сизге күйгөн риэлтор дагы болуш керек.
бул моменттер албетте биз баягы башынан баштап аягына чейин чогуу болобуз. Мисалы үчүн азыр халидежелерге дагы түшүндүрүп келдим. Банкка алган акчага эле каршысыздар. Досрочное погашение деген бар. Бул сиздердин аракетиңиздерден сүйлөштүм үй бүлөсү менен. Бишкекте дагы үйлөр бар, кыжалат болбоңуздар. Бул только бирөөнүн үйүнө төлөгөнчө көрөк. Өздөрүнө прописка болот буюрса, ремонт кыла алышат. Москвада үй болсо, кийин көчүп кетсең деле, сдавать этсең деле бул дагы акча. Менин оюмча бул үй аябай удачный чыкты, потому что 9 миллион 800 Москва үчүн, тем более сиздердин районуңуздар үчүн аябай сонун. Жакынкы күндөрдө Кудай буйруса ключ алганда барабыз, дагы бөлүшөбүз. Эгерде кимде ким ойлонуп, мен баягы телефондон көйлө сурашат да, телефондон сурап, ошондо деп уже санап калькулятор менен чыгарып, кээде комментарийга болот. Мынанча каз болуп калат. Жок, андай эмес. Аракетте, мисалы үчүн былтыр эле ежемесячный платеж, былтыр 2 жыл мурун эле ежемесячный платеж Москвага 80-90 миң болсо, азыр Москва үчүн андай ежемесячный платеж жок. Бул дегеним уже инфляция жүрөт, квартиралардын баалары турушу мүмкүн, бирок акчанын күчү жогулуп атат. Ошон үчүн баягы акча эмес болуп калды. Лучше вложение бул квартира алган адам эч качан утулбайт. Халидеже мындай ойлонуп аткан биздин кардарларга, көрүүчүлөргө, ойлонгондор үчүн бир жакшы совет берип коюңуз, сиздин алган кардар катары. Потому что биз деле былтыр мен жана ютубтан көп передачаларыңарды көрдүм. Былтыр ставка деген аябай ниже болчу. И Россия деген былтыр семейный ипотека, анан IT ипотека деп анан былтыр мына буквально 1-июльда токтоду. Бүт эмегин жанагы государство жактан аябай жардам берди биякын граждандеринечи, баары тең алышты. Мен ошондо деле ошентип жазында чуркап барганмын. Теги самолет деген фирмага барып, Новый Москвадан московский прописка деп, анда деле алып койсок болмок. Бирок Кудай немес экен да, ошого алып келип турушуга эме кылса, мен коркуп жүрөбөйм. Анын айында мен көрүп аттым да, күнүгө Центробанк эмне деп күнүгө телефондон ачып карасам, ставкалар өсүп атат күндөн күнгө. 15, 16, 17, 18, 20, 21 деп 22 болуп калган моментте мен бардым кыздарга. Мага түшүндүрүп, ошондо сразу мага Самара айтты. Эже, первоначальный взносуңар жакшы экен, силер кредитный историяларды карайбыз, потому что кредитный историясы да жакшы болчу. Анан следующий деген снижение ставка кылабыз деп. Вот ушул жерде бир чоң эме бар айтышат да. Мен да башында түшүнбөстүк кылдым. За снижение ставка деп, жанагы 22% бизге булар 27 кылыш үчүн банктан биз сатып алдык. 537-ге. Бул аябай эле жакшы сумма. Аны алгандан кийин адам өзү түшүнөт экен да, биз деле башында эмне деген акча 500 миң деп биз деле ыйлактаганбыз. Бул жерде самый главный коркунуч керек экен. Мындай вперед деп туруп өзүмдү туруп элечи. Күнүм всегда мындай айтат го, жанагы не надо назад оглядываться дегендей эле, чында астыга эле кетиш керек экен, монтипчи. Анан жана азыр деле Зульфия айтпадыбы, инфляция акчанын күчү жогулуп атат. Баягы 22 деген ставкадагы жок да, азыр 25, 27ге чыгып атат. Мен күнүгө карап атам анычы. Анан Самаранын көчөгү бир передачасында уктум да. Ладно, силер бүтүп атасыңар, ставка снижение болот депчи. Да, ставка 25-жылдын экинчи половинасында, 26-жылда, 27-жылда өзүнүн ордуна келет деп берилди. Бирок 27-жылы ставка түшкөндө, биздин 9 миллион 800 алган үйүбүз, Кудай буйруса 18-20 миллион болот. Кудай буйруса. Анан да, ошон үчүн да коркпой эле, дагы убакыт бар, эч качан кеч эмес. Аракет кылгыла, коркпогула. Силер көрүп турган, азыр ким коркуп ошондой жакшы рыкшат сатып албаган адамдарчы, мен дагы ошол ситуациядан өткөнмүн. Мен да коркуп эле момунтип элечи, жолдошум айтып эле, жок, албай эле болчу, эле албай калабыз деп эле коркуп эле. Азыр мына Кудай буйруса, сделкабыз өттү, жакшы буйруса. Так что давайте всем вставайте и вперед. Мына снижение ставка жөнүндө айтып кетейин. Азыр ставкалар 25-тен башталат. Халидеже снижение ставка сатып алды. Ставкасы 20-7 болду. 20-7 ежемесячный платеж 70 миңден чыкты. Ошол мекендештер, ошо менен дагы бир ийгиликтүү сделканы бүтүрдүк. Кадрларыбызды компаниянын атынан чын жүрөктөн дагы бир жолу куттуктаймын. Жакынкы күндөрдө ачкычын тапшырууга дагы барабыз. Дагы башка эмоциялар болот буюрса. Силер да комментарийдан куттуктап коюңуздар кадрларыбызды.